Мен атым Рамазан, Ынтымак телеканалынан келиңиз. Сиздин документтериңизди текшергенге чейин мен сизге мондай жол белгилерди көрсөтөйүн. Бул кандай жол белгиси? Шашпай айтып бериңиз. Бул үч бурчтук белгилер эмнени түшүндүрөт? Эскертүү. Эскертүү, азамас. Бул эмне ошондо? Жакшылап байкасаңыз болот. Караңгы жер. Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? 2 жыл. 2 жыл окуп алдыңыз беле? Кайсы жерде окудуңуз? Ошто. Ошто, шаарда? Шаарда. Капталдан соккан шамал дегенди түшүндүрөт экен, шамал дегенди. Эстеп калдыңызбы? Кеттик анда. Бул стоянка бар. Жок, жок, жок. Токой бар. Жакындадыңыз. Эс алуучу эмнеде? Жай бар. Эс алуучу жай дейт, токоймун. Көрүп жүрөсүзбү? Көрүп жүргөн болсоңуз келиңиз. Документтериңизди текшергенге чейин мен сизден мондай жол белгилерин сурап турайын. Главная дорога. Главная дорога, азамас. Въезд запрещен. Техникалык кыймылга мүмкүн эмес, э? Эч кандай машина. Азамас. Бул? Бул мойка, автомойканыз. Автомойка, азамас. Велодорожка. Келиңиз, сиздин документтериңизди текшергенге чейин мен сизге мондай жол белгилерин көргөзүп турайын. Баксызбы? Келиңиз, бул кандай жол белгиси? Бул жол белгиси ылдамдыктын 10, 15, 20 деген белгиси да. Бизде 15'те жүйүр деген белги жок да. Жок, бирок ылдамдыкты сакташ керек. Расстояние, дистанция деген белги. Бул кара менен белгиленип турат да. Бизде көбүнчө белгилер, эскертүүчү белгилер кызыл менен белгиленет. Ошондо бул эмнени түшүндүрөт экен? Ылдамдык и расстояние. Сиз мисалы машинеңиз менен шаарга келсеңиз, машинаңызды кандай жерге токтотосуз? Эми бирөөгө помех болбой турган жерге токтотом. Тагыраак айтканда парковкаларга токтотосуз, э? Машина токтото турган жайларга токтотосуз. Ошондо мен жоон айтып эле койдум окшойт, бул эмне экен? Парковочный. Платный парковка дегенди түшүндүрөт экен, э? Акча алуучу парковка дегенди түшүндүрөт экен. Бул? Бул шамал. Эмне деп атат? Шамал белгиси ылдамдыкты мындай этияттагыла деп этияттан кыла деп эскертип атат да. Техника киришке мүмкүн эмес деген знак. Эч кандай техникалык кыймыл жүргөн мүмкүн эмес, тыюу салынат деген түшүндүрөт э. Бул мойканы знак болсо керек. Мойка, автомойка. Автомойка. Бул велосипед жүрүүчү жай. Жол э? Жол дегенди түшүндүрөт керек. Ступица дорогабы? Билбейм, сиз айтасыз да. Так. Ушу ступица дорога. Ступи дорога, э? Ступи дорога. Бул? Круговой. Круговой, э? Бул айдын так күнүндө. Жуманын, э? Жуманын. Жуманын так күнүндө эмне экен? Ушу жака жүрсө болот, э? Болобу? Жок, запрещено. Запрещено, болбойт, э? Бул? Айдын анан күнлөрдө. Жүк күндө. Жүк күндөрдө. Келиңиз, бул? Бул запрещено. Эмнеге запрещен? Главный эмес. Бул жак кимиңиз болот? Атам болом. Сиз адаштырып атаңыз, туура эле жооп берип келат деле да. Келиңиз. Кандай дедиңиз? Неме да? Эскертүү, бул неме? Главный эмес. Главный дорога экен, э? Главный дорога. Мына. Главный эмес. Главный эмес, э? Бүттү дегенди түшүндүрөт экен, э? Муну эстеп калдыңыз, э? Главный. Главный дорога. Шашпай айтып бериңиз, шашканда адашабыз. Жаман шашкычмын да мен. Ооба. Болду, жооп беребиз, кетебиз. Эмнеге запрещен? Токтогонго. Токтогонго мүмкүн эмес. Бул кандай? Бул жерде эмне экен? Кызыл менен белгиленип турат, э? Кызыл менен белгиленип тургандар бизде эмне? Кызыл тегеректер запрещен. Запрещен. Эмнеге запрещен? Бул эч кандай эмне экен? Токтогонго дагы немеге дагы мүмкүн эмес. Техникалык кыймылга жүрүүгө мүмкүн эмес дегенди түшүндүрөт экен, э? Бул ступи дорогу. Азамас. Круговой. Счетный эмеде запрещен. Токтогу. Счетный. Нечетный. Нечетный, э? Азамас. Бул. Бул ошо эмеге запрещен да баягы КАМАЗдар, прицептер менен. Кандай жүгү менен? Груженный. Коркунучтуу чоң жүгү менен эмне экен? Запрещен. Запрещен. Бул эс алуучу менен парковка бар деген мааниде. Эс алуучу жай бар деген, э? Жай бар. Кошумча белги катары коюлат. Коюлат, ооба. Келиңиз. Ушуну билбейт экем точно. Кайсы жерде окуп алдыңыз эле айдоочулук күбөлүктү? Ошто эмне? Шаардан. Кайсы окуу жайда? Өзгөндөн окуп алгам да. Өзгөндөнбү? Канча жылдык стажыңыз бар ошондо? 12 жылдык. 12 жылдык стажыңыз бар, э? Бул деген ага главный дорога дегенди түшүндүрөт экен.
Ançam çalan. Ең керектүүсү ошол экен да. Ең керектүүсү ушул экен. Главный дорога деген түшүнүп өткөн. Булчу. Главный дорога бүттү деген. Бүттү деген азамас. Бул токтоого мүмкүн эмес деген жер. Токтоого мүмкүн эмес, э, парковка кылганга мүмкүн эмес. Бул кандай мында точно билбейт экен. Жок, мына көрүнүп турбайбы? Бул красный му, ачык деген маани дейби дейм да? Жок, жок, жок. Ачык эмес. Эмне экен? Кызыл менен белгиленгендер эмне бизде? Безопасный зона. Жок. Действительно билбейт экен муну. Окуп эле алган окшойсуң. Окуган просто унутуп калган да анчам. Ошо окуп айдоочу көлүк алгандан бери автоону айдап жүрөсүзбү? Ооба. Анан эсиңизден чыгып калдыбы? Анчамча бизде дагы мындай жок, анчамча знактар. Жок, булар бар да, ошо биздеги эле бар. Мен сизге жардам берип коеюн. Бул деген эч кандай техникалык кыймыл жүрүүгө мүмкүн эмес, тыюу салынат деген белги экен. Запрещено. Запрещено. Бул по-моему, грузовой запрещен. Грузовой запрещен. Ошондо бул сары менен белгиленип турат, кандай экен? Бул грузовой запрещен. Кандай жүгү менен мисалы? Эмне? Кандай? Гурижонный машиналар келет. Коркунучтуу жүгү менен, э? Баягындай жыгылайын деген же болбосо опасный жүгү менен мүмкүн эмес экен. Келиңиз, бул. По-моему. Канча жылдык стажыңыз бар айдоочулук боюнча? Окуп алгансызбы? 2010 алганмын да. 16? 10, 10. 10? 2010 алганмын. 9 жыл болуптур, э? Келиңиз. Бул окуп алгансызбы? Ооба. Же окуп алган. Окуп алгансыз, э? Келиңиз. Бул кандай белги? Бул чоотак кара менен чизип турат. Кара менен чизип турат. Машина жүрүшкө мүмкүн деген знак болсо керек да. Бир аз жакындап атасыз. Негизи кара менен көпчүлүк жерде эле көрсөңүз керек, э? Чийилип тургандары, знактары чийилип тургандары. Главный да эми? Главный кандай? Толугураак, тагыраак айтсаңыз, анан өтөлү башкасына. Эмне экен бул? Главный болсо керек да. Главный дорогобу? Жок, главный дорога эмес. Запрещение же. Билбейм. Бир аз ойлонуп көрүңүзчү, анан мен айтайын. Бардык тыюу салынуучу зоналардын эмнеси экен? Бүтүшү. А, бул бүтүш, э? Келиңиз, бул. Бул жаан чачып атабы? Жок, жок, жок. Машинеңиз кирдеп калса эмне кылабыз? Жүрүүгө мүмкүн эмес жер экен. Я. Машина кирлегенде жүрүүгө мүмкүн эмес. Жок, жок, жок. Көрүнүп эле турбайбы мына? Үстүдөн суу түшүп атат. Алдында машина турат. Мойка. Эмне экен? Мойка. Автомойка, э? Көрүнүп эле турат го, ушуну айта берсеңиз болот. Бул велосипед жүрөт, секин жүрөт. Велосипед жолу дегенди түшүндүрөт экен, э? Келиңиз, бул. Бул ушундай калабы? Ушундай. Анан бул ылдыйды карап турат. Главный эмес. Главный эмес. Туура эле, главный эмес. Ошондо эмне экен? Жол бер дегенде, уступи дорога дегенди түшүндүрөт экен азамат. Круговой. Бул кандай белги экен? Бул бул мүмкүн эмес бул жака. Жүргөндө. Азыр айттык да. Сиз азыр мына жолдо бара атасыз, бул жол кандай жол? Турасы ачык жол бул. Чоң жол, э? Чоң жол. Анан бул жактан кичине жол чыкса кайсынысы главный дорога болот ошондо? Негизги жол болот? Негизги жол эми. Мына сиз бараткан жол, э? Главный жол. Ошондо бул кандай белги экен? Ачык да эми, ачык жүрүүчү жол да. Главный дорога. Главный дорога. Негизги жол деген. Главный дорога. Азыр айтып өттүм. Главный дорога. Конец всех ограничений. Туура. Так, бул жака келебиз, э? Крутой поворот алдыда. Эмне кылып атат бул? Эми эскертүү знагы да, крутой поворот. А бул жеңил машиналарга ошо кирүүгө мүмкүн эмес дейт, э? Сигнал запрещен. Негизи өзүңүз окуп алдыңыз беле же биздин программаны көрүп атып бир нерселерди үйрөнүп калдыңыз? Жок, мен 2004 жылы бүт окуп чисто өзүм менетим менен. Огонь запрещен. Огонь запрещен. Азаматсыз. Эми башка айдоочуларга эмне деп айтасыз? Ушул программанын пайдасы бар бекен же мобул знактарды көтөрүп жүргөн журналист начар бекен? Жок, өтө таасирдүү программа бул. Пайдасы бар, обязательно көрүш керек, үйрөнүш керек, билбегендер азыр көбү билбей эле
Чалан сатып алып отуруп алып атышат. Ооба, муну айткан себеби мындай болду да. Кече жакында эле бир айдоочу түшүп калып, мен көрүп жүрчү элем, бирок ич мындай өзүм түшүп попал болуп калышым ойлободум эле деп. Ошо мен да ошондой болду азыр. Ошондой эле көрүп жүрөм, а. Бирок негизи ичиңизден бир даярданып болдубу эле ушундай түшүп болуп калсам деп. Жок, жок. Негизи билесе жол эрежесин. Азыр сизди эмнеге токтотту анда? Азыр ошо превышение кичине эме ограничение эме. Катурага айдап койдуңуз. Кичине катурага айдап койдук. Эме өзүңүздүн коопсуздугуңуз үчүн акырын айдап жол эрежесин сактап жүрүңүз. Ак жол. Болду.